Ош шаарында эки жерге Түркияга жардам чогултуу штабы ачылды. Алардын бири Ош шаардык мэриясынын алдында. Бул жерде шаардын жигердүү жаштары өз алдынча чогулуп ачышкан. Ал эми экинчи штаб Ош шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башкармалыгынын алдында ачылды. Мындан сырткары бүгүн кечке чейин дагы эки жерге штаб ачуу пландалууда. Алардын бири облустук драма театрдын жана филармониянын алдында дагы жардам штабтары ачылуусу мүмкүн. Эртең менен ачылган штабка түшкө чейин эле 20га чогул адам келип, колдон келген жардамдарын таштап кетишти. Зилзаладан жабыр тарткандарга акчалай жардамдан сырткары кышкы жылуу кийимдер, жамгырда кийилчү күрмө, өтүк, колгап, ымыркайлар жана аялдар үчүн гигиеналык баштыктар топтому жана тазалык каражаттары керек. Зарыл каражаттардын тизмесинде медициналык каражаттар, чатыр, керебет, чатырга ылайыкташкан матрастар, жууркан, термос, кол чырактар, патриотивдүү зарядтагыч бар. Негизинен азыркы учурда бир гана акчалай гана жардам келип жатат. Андан сырткары биз ошол төшөктөрдү, постель ушундый сыяктууларды алабыз, таблетка, дарылар, дармектерди. Себептен тамак аштар ала турган болсок, Түркия мамлекетине жеткенге чейин бузулуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан биз ушул гана жардамдар алып атабыз. Мындай жардам чогултуу штабы Кыргызстандын бардык аймактарында ачылды. Бардык облус шаарлардагы өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башкармалыктарында атайын штаб жардам чогултууда. Аны ОКМ Түркияга жөнөтүлчү кезектеги куткаруучулар тобу менен биргеликте жөнөтмөй болууда. Республиканын 7 облас 2 шаарында гуманитардык жардамдар кабыл алуу түйүндөрү ачуу боюнча буйрук болду. Ошонун негизинде биз ушул Ош шаардык башкармалыгы, өзгөчө кырдаалдар министринин Ош шаар боюнча башкармалыгы ушул гуманитардык кабыл алуу түйүнүн ачтык. Ал ачканыбыз бул ушул Ош шаарынын Масалиев көчөсү 3 дарегинде, ушул биз турган имараттын жанында ушул жерге ачтык. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Түркияга 2 учак гуманитардык жардам жөнөтүлөт. Биринчи учак менен 100 боз үй, 20дай жылууланган аскер чатыры жана мобилдүү ооруканага ылайыкташкан 1 чатыр жеткирилет. Ал эми экинчи учак менен атайын механизмдер менен 100 куткаруучу, 2 үйрөтүлгөн ит жиберилүүдө. Биринчи этапта жөнөп кеткен 67 куткаруучу бүгүнкү күндө көжүрмөн катарда каармандыктарын көрсөтүп жатышат. 21 баратта 28 жаранды жансыз денеси Кыргыз куткаруучу талабынан табылып, издеп табылып чыгарылды. Урандылардын астынан мына түндө дагы куткаруу, издеп табуу иштери уланууда. Бардык механизаторлор, ошол эле убакта куткаруучулар күч менде кызмат алып баратат. Бишкектеги Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин имаратынын алдына дагы күнүнө 100дөгөн жарандар гуманитардык жана акчалай жардамдарын таштап кетишүүдө. Көңүл айтып, гүл коюп кеткендер да бар. Алардын катарында өлкө башчысы дагы 9 февралда барып, көңүл айтуу китебине жазуу калтырып, анда Кыргызстан элинин жана жеке өзүнүн атынан боордош Түрк элине көңүл айтып, колдоосун билдирди. Ушундай кыйын учурда биз боордош элдер, тууган элдер жакшы көңүл калуу тилек айтып, дуа тилек кылып, колдоп коюубуз биз үчүн дагы чоң милдет. Өлкөдө Түркияга жардам чогултуу боюнча бирдиктүү депозиттик эсеп ачылган. Бул учурда Түркия апааттын 5-күнүн жашап жатат. Зилзалада кыйраган 10 облуста куткаруу, талкаланган имараттардын алдынан адамдарды таап чыгуу иштери уланууда. Каза болгондордун саны 18.300дөн ашты. Жаракат алгандар 74.000ден ашуун. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.